бул жерде кыргызча сүйлөөгө болбойт экен да. Бул жерде кыргызча сүйлөөгө болбойт экен, себеби администратор келип айтты, бизде бул жерде русско говорящий биздин посетителдер, ошон үчүн жалаң кыргызча сүйлөшөт. Билесиңер, биз ушундай нерсеге жетиптирбиз. Көрсө өзүбүздүн мамлекетибизде өзүбүздүн кыргыз тилине сүйлөгөн уже болбой калыптыр да. Бул жетпей турчу, точкабызга жетпей окшойт. Саламатсыздарбы, менин атым Улукбек, мен Мишель кофеканасында официант болуп иштейм. Замира Молдошова айым менен болгон окуя жөнүндө билдирүү жасагым келет. Алар келген күнү мен аларды тергөөчүсү болчумун. Ошону айтары менен мүнөзү өзгөрдү, настроениясы түшүп калды, настроениясы түшүп эле ушинтип калды. Видео тартса болбосо, жок дейм, тамак жесе болот деп ушинтип баштады. Ооба, тамак жесеңиздер болот, келиңиздер, отуруңуздар деп мага буйрутма кылышты. Кыргызча эле алар, ушунака эле кыргызча эле буйрутма кылышты. Мен кыргызча эле жооп берип, кыргызча эле сүйлөшүп аттым. Андан кийин отуруп, саламатсызбы, Регион телеканалы, Атым Мырзада, сиздерге бир эки суроо сунам болчу. Нет, мы не интервью. Вопросы не будем отвечать. А ким жооп берет? Ким жооп берет? Никто? Эмне үчүн? Мы интервью давать не будем. Неге? Эмне үчүн? Кечирес. А эмне үчүн? Покиньте заведение. Эмне үчүн? Бизде биз нормально эле келдик да, жооп берип коюңуз да. Мы интервью давать не будем. А эмне үчүн? Жетекчи бул? Уруксатпы? Кечирес. Уруксатпы? Покажите мне ваше разрешение. Удостоверениены көрсөтүп атпайсызбы? Мне все равно, ваше разрешение. Кандай сиздерге уруксат керек? Кимден алышыбыз керек биз? Чоңгуз. Биз ушул жогоруда аталган коомдук талкууга түшкөн маселе боюнча дал ушул кафенин өзүнө келген болчук. Жалпы ресторатордон бул жакта тейлөө кызматы кандай, кыргыз тилиндеби, орус тилиндеби, кандай чоо жайын билүү үчүн келгенбиз. Бирок өзүңүздөр көрүп тургандай эле бул жердеги администратордун мамилеси мына ушундай. Москва шаарынын тургундары, эгерде сиз жакын арада Казакстанга чыгууну ниет кылып жаткан болсоңуз, сиздерге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Жеңиш мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолду сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документтерди кара тизмеден текшеребиз, өнөтүп кеткендерге жардам беребиз. Биз пересадкасыз өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек метро Волгоградский проспект, толук маалыматты Жеңиш мырзадан алыңыздар. +926 867 69 66 +999 964 35 08. Кечки посттун уландысы деп айтсам болот. Ооба, резонанс болду. Мени ошол кофейняда кыргызча сүйлөгөнгө болбойт деп айтты администратору. Мен айтпаган, кофейнянын атын айтпаган бирден бир себеби, кичинекей бизнес болсо дагы жабылып калбасын, жаш балдар барып талкалай бербесин деп атын айткан жокмун. Себеби мен дагы өзүмдүн бизнесменмин. Келип эле чоң топ болуп келишкен, үч орунга отурушту да. Балдар өзүнчө, дагы бир эже чогуу келген, ал өзүнчө, Замира Молдошова айым өзүнчө отурду. Анан кийин биз аларга менюну көрсөттүк, анан кийин отурушту. 20-25 минутада эч кандай буйрутма кылбай, бизди чакырбай, бизден эч нерсе сурабай жөн эле отурушту да. Биз ойлоп калдык, булар бир өзүнүн максаты менен келишсе керек деп. Бир аздан кийин мени чакырды. Мен барсам, мага видеого тартылгонун сунуштады. Видеодо мени орусча буйрутма ал деди, мен сага кыргызча жооп берем деди. Бул мага мен кыргыз тил курстарым боюнча жарнамага, рекламага керек деди. Мага айтты да, сен өзүң кыргызча билбегендей түр жаса деп, өз эмне тилиңдичи. Андан кийин сен бетиң көрүнбөйт, үнүң эле угулат деди. Мен бул жакта иштегендиктен бизге официанттарга ар кандай видеолорго тартылганга болбойт да, бул эмен мекеменин ичиндечи, уруксат алмайынча. Анан кийин мен менеджерди чакырайын дедим, менеджер менен сүйлөшүш керек, уруксат алыш керек деп. Элинаны чакырдым, Элина келип сүйлөштү, Элина дагы бир ирет айтты, бизге андай видео тарткан болбойт, биздин мекемеден андай видео тарткан болбойт. Анын сюжети бир аз кызыктайыраак, провокационный болот деди. Анткени бизде меню бар кыргызча, бизде бир бирибиз менен бүтүп барып кыргызча сүйлөшөбүз, конокторубуз менен кыргызча сүйлөшөбүз, кандай өздөрүнө ыңгайлуу болсо.
Андан сырттары бизде мекенибиздин майрамдарын өткөрүп турабыз. Кыргыз тил күнү мисалы үчүн биз макалга кап айткан конокторубузга комплимент жасап, десерттер берип ушунчу. Ак калпак күнү бүт барыбыз калпак кийип келдик. Биз негизи ушул мекенибизде бүт аябай сыйлайбыз, телибизди да сыйлайбыз, анан ушундай видео тартабыз дегенде бизге аябай кызыктай көрүндү да. Элина ушундай тартканы болбойт. Негизи эле видео тартыш үчүн бизде 2-3 күн мурун сүйлөшүп тартыш керек да. Анткени бизде башка коноктор чочун адамдын видеолоруна түшкүсү келбейт, анан кийин ошол начар болуп калат да, заранее сүйлөшүп албасачы. Ошону айтары менен мүнөзү өзгөрдү, настроениясы түшүп калды, настроениясы түшүп эле ушинтип калды. Видео тартса болбосо, жок дегенде тамак жесе болот деп ушинтип баштады. Ооба, тамак жесеңиздер болот, келиңиздер, отуруңуздар деп мага буйрутма кылышты. Кыргызча эле алар, ушунака эле кыргызча эле буйрутма кылышты. Мен кыргызча эле жооп берип, кыргызча эле сүйлөшүп аттым. Андан кийин отуруп бир аздан кийин байкап калдым, алар видео тартып атты да. Өзү ушу Замира эже видео тартып атты, бирок эмне видео экенин билбей калдык. Отуруп андан кийин бир аздан кийин тамактары даяр болуп, тамактарын алып келип, бүт баарын жешип, жакшынакай эле ыраазы болуп эле отуруп кетишти. Андан кийин эле эртеси күнү жанагы видео чыгып калды. Ошо видеону көрүп биз аябай шок болдук. Ушундай медийный айым Замира Молдошовайын ушинтип айтып атканына. Ардактууларым, кымбаттууларым, эми кеп башынан болсун. Мурдайынкы чыккан менин видеомдун бир эле максаты бар болчу: кыргыз тили кордолбосо экен. Ошол видеодо мен ошол кофейнянын атын да айткан эмес элем. Ошол жактагы жаш балдар келип, тентек балдар келип талкалап кетпесе экен, кичинекей болсо дагы бул бизнес чалып калбаса экен дегем. Мен ошол сынды аз да болсо оңолотко, аз да болсо өзүбүздүн элибизден кечирим сурайтко деп айткам. Бирок уялбагандан өзүң уял болуп, бет турмоочу болуп, менде жок курсту айтып, менде эч качан тил боюнча курсу болгон эмес жана болбойт. Мен тилчи эмесмин, мен дизайнермин. Эми силер жалгыз кечирим суроонун ордуна бет турмай турган болсоңор, силердин ордуңарга мен кечирим сурайын. Бирок кечиримди мен силерден сурабайм. Мен кечиримди кыргыз тилинен сурайм. Мен кечиримди тарыхтан сурайм. Мен кечиримди кыргыз тилдүүлөрдөн сурайм. Кечирип койгула. Сеники чын, меники чын деп талашканда эч кандай пайда болбойт экен. Ошондуктан мен бул темага экинчи кайрылбайм. Мен бул теманы жаптым. Мен силердин бизнесиңерди өсүп өнүгүш үчүн каалайм. Ал эми бизге болсо кыргыз тилин кордобой эле деп суранар элем.